Ошого кара жер болуп эле, эми эле жаз келгенден баштап, өзүңүздөр билесиздер, той топур деген башталар экен. Той үстүндө жүрөсүздөр, кадырлуу мырзалар жана айымдар. Акыркы мезгилдерде ушул белектердин дагы модасы пайда болду. Илгери жээни той кыла турган болсо, тайэкелери тойго келсе, тайэкелеринин атынан бир жорго дешчү экен. Ал эми азыр заман өзгөргөнгө карата, билесиздер, белектердин дагы баарысы өзгөрүп калган заман азыр. Азыр төмөндөгүдөй үндөрдү уга баштадыңыздар: «Конверт жука, ичинде». Мына ошол конверт, конверт деп, Кыргызстан болгондуктан, конверттердин арасында дагы коррупция жашап атыптыр. Кемпир чал 50 жаш алтын тоюн өткөрөлү деп тойду өткөргөндөн кийин, аксакал кечинде конокторду узаткандан кийин кемпирине айтат имиш: «Эме, топтолгон конверттерди апарып сандыкка салып кой, кемпир, бала чака көрбөсүн. Эртең карап көрөбүз канча, ким канча сом салгандыгы, макулбу?» деп барып, аксакал уйкуга кетип, таңкы саат 5терде кемпирин ойготот дейт. «Бырылдап эле уктай бересиңби, турбайсыңбы? Жанагы конверттерди алып кел бияка. Түнү менен ким канча сом салды экен деп ойлоно берип, кыжаалат болуп уктай албай чыктым, алып кел бияка», десе, кемпири барып бир 150дөй конвертти алып келсе, аксакал очкини кийип алып, жарыктын алдында туруп алып, бирден окуп атат имиш. «Бул Сапарбайдан келиптир, кемпир, 1000 сом салыптыр. Биз булардын тоюна 2000 сом апарганбыз, эсиңдеби? Кийинкисин бер. Бул Маматтан келиптир. Мамат тоже 3000 сом салыптыр, кемпир. Биз булардын тоюна 1000 сом апарганбыз, эсиңде болсо. Бул жөндөн жөн Мамат 3000 сом салган жок. Бир болсо жакында той кылат, ошол үчүн салды». Конверттен конвертке секирип олтурса, бир 20-нчы конвертке келип эле аксакал унчукпай калыптыр. Жан ачынган кемпири: «Же адамды уктатпайсың, окубайсыңбы? Эмне замкане болуп калдың?» «Бул Асан классташыман келиптир, кемпир». «Эмне дептир?» «Күзүндө биздин үйгө келип, бир кой жеп, 2 күн мейман болгонуң менен экөөбүз расчетпуз», деп жазып коюптур. Албетте, кадырлуу туугандар, конверттерден нары дагы жаңы белектер пайда болду. Акыркы жылдарда ушундай болуп калды, туугандар. Эгерде той өткөрүп алсаңыздар, досуңуздар же болбосо аяштарыңыздар, шеринелештер болсо дагы, артисттерди подарка кылган өзүнчө мода болду, байкадыңыздарбы? Досум, той кылып атыптырсың, менин атыман бүгүн Алтынай Нарбаева барып эки ырдап берет десе, бул жактан бирөө Сыймык Бейшекеев барып төрт ырдап берет десе, туугандар лейлектиктерден болуп калса: «Э, Айшуа, Бактияр Токторов барып төрт ырдап берет». Мына билесиздер, тойда мына мен да бир жерлерге подарка болуп жүрөм, жакем дагы бир жерде подарка. Ал эми ошол подаркаларды элестетип отуруңуздар, өздөрүнүн гонорарын алгандан кийин заман артисттерди дагы сиздердин алдыңыздарда өзгөчө иштетип койду. Себеби андан тышкары анча мынча единица салмай, бензин куюп ал деген кыстыр кыстырга иштеш үчүн биздин артисттер сиздерге болгон көйнөгүн, болгон талантын көрсөтүп атат. Мисалы, Бактияр Токторов деген досум бар, легендарлуу биз тобу, жаштар жакшы көрөт. Бирок, агайын туугандар, ырдап атканда мен кыйналам, кыйналып кетем бери жакта туруп. Бактияр Токторов ырдап атканда бир өтүп бараткан мышыкты куйруктан тарткандай болом, туугандар. Вау, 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 вау! Жакында «Буй, буй» деген ыр жазыптыр. Кайырмага келгенде эле «буй, буй, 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 буй» деп кетишет экен. Ал кыстыр кыстыр күтүп атат, ким келип, каяктан кыстарып кетет акча деп. Эгерде 50 сомдук, 100 сомдуктар келсе, жөн эле «бу, бу, бу». Эгерде 1000 сомдуктар көрүнүп калса, жерге жатып алып «бу, бу, бу». Ал эми Айбек Карымов деген досум бар, жакшы билесиздер, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө радиодо жашап атат. Айбекти байкап жүрсөңүздөр керек, ырдаганда жаңы тили чыккан баладай болуп, колунан келишинче сүйгүнчүктөнүп көрүнүп, же болбосо Айбек Карымов ырдаганда: «Таң тосуп тоого баралы, талайлуу болуп алайлы». Жакында Айбектин сөздүгүнө дагы бир жаңы сөз кошулуптур. Ырдап бүткөндөн кийин эле: «Анда эмесе сиздердин алдыңыздарда өзүм сүйгөн, анан албетте сиздер сүйгөн Гүланда». Борончуну ырдаганда Бактияр Токтор ырдап атса, бир эсе кыйналсам, борончу ырдап атканда, агайын туугандар, ишениңиздер, үч эсе кыйналам. Келме келтирип турам, эптеп кайырмага жетип алса экен бутыйган айланайын деп. Ушунчалык кыйналып, ушунчалык тамагын кысып ырдайт, кыйналып кетем, байкап көрүңүздөр. Кайдасың сен, таба алам, билесиңби тилекти, адаштырдың, бара аламбы, уйку көрбөй түн өттү, кайдасың сен, таба аламбы? Ал эми Ибрагим Жунусов деген агабыз бар, сиздер 10-жан аткан ушу легендардуу инсандардын бири Ибрагим агабыз сахнага чыкканда ушу спектакль коюшка аракет кылып көрөт да, байкайсыздарбы? Ушунчалык ырдайт. Же болбосо Ибрагим агабыз азыр алдыңыздарда болсо: Ата энеңдин бактына эр жетелген сарага талыбастан канатың, пайдаң тийсин журтуңа. Үй бүлөнү туура пландаштыра алсаң, элиң аман, элиң аман, жериң аман, жериң аман, жериң аман, эл аман, эл аман, эл аман.